окуучулар, ушундай эле кесиптештер, мугалимдер бүгүнкү иш-чарага катышып турганына өтө кубанычтамын. Ошол санайт мугалим конкурсуна баштан бери айтып кеткенимдей, биздин коллективден 10 мугалим катышып турушат. Ошолордун бири болгон бүгүн Атабекова Зияда жана Исамидинова Жаркына эжекелердин сабагына иш-чарасына азыркылуу болобуз. Бүгүнкү иш-чара сабак максатына жетүүсүнө албетте силер менен биз көмөктөшүүбүз зарыл болду. Бүгүнкү сабактан, бүгүнкү иш-чарадан силер өзүңөргө сөзсүз түрдө керектүү маалымат аласыңар деп турам. Буга мен теманы көргөндөн эле ойлонуп жеттим. Өзүңөргө келечекке багыт жол аласыздар деп ишенемин. Анда эмесе эжекелерге ийгилик, окуучуларга талыкпаган эмгек каалайм. Иш-чарабызга кош келипсиңер. Бул билимдиргөө дүйнө жарык иш-чарабыздын негизги өткөзүүнүн максаты силер бул жерде 11 жана 9 класстын окуучулары турабыз. Силерге келечектеги жолуңарды тандоого багыт берүү. Демек мен бул иш-чараны баштоодон алдым силерге эң негизги эле билимди алыш үчүн кайдан алабыз? Кээ бир адам китептен алат, кээ бир адам бирөөнүн жашоосунан алат. Жанагы тарбияны алып. Бул жерде мен силер билесиңер, Жүсүп бала Салматабыздын бир чыгармасынан үзүндү окуп кетейин. Айткым келди, о акылдан сөз жайы, окуу билим пайдасынан башталат. Окуу түндө алдыңдагы шамчырак, билим алсаң маңдайың жарыр, жартырат. Окуу билим көп нерсеге жеткирип, бул экөөнүн урмат сыйды көп көрөт. Биздин көрүнүктүү окумуштууларыбызды билебиз, Аристотель бар, физикибиз бар, Исаак Ньютон бар, анан Шекспир деген китеп сүйүүчү окумуштуубуз бар. Мунун мындай сөзү мага өтө жакты. Мен үчүн китеп алтын тактыдан да кымбат деп Шекспир аябай сонун сөздөр айтып кетти. Демек, бул сөздүн мааниси эмнеде? Китеп окуу менен биз билимге умтула алат экенбиз. Качан гана бирөөдүн жашоосун эмес, демегенде китеп окусак гана ар кандай ийгиликке жетише алат экенбиз. Мен азыр 7 класста окуган Арзыбектин ушул китеп жөнүндө айткан, окуп келген бөлүмү жана Райхананын ырларыны Арзыбек ырыңды айтып берсин. Арзыбек ошолорду жаттап берди. Билим кени китеп, тарбия кени мектеп, китеп ким китепти көп окуса, ал көптү билет. Андыктан аны артыктай бил. Китеп бизге чын жолдош, китеп бизге анык дос. Пайдаланып китепти, акылыңа акыл кош. Рахмат. Эми ушул биздин бүгүнкү иш-чараны өткөрүүгө максат. Силер азыр 2 топко бөлүнүп, өзүңөрдүн ар кандай, эгер билим алуу менен кандай максатка жетесиңер, билим алып туруп, ал дипломдун пайдасын кээ бир адамдар көрүп жатса, экинчи адам көрбөй жатканы да бар. Ошол боюнча 2 командага бөлүнүп, өзүңөрдүн ой пикириңерди айтып кетесиңер. Кесиптер жана билимдер. Бул силер экранда көрүп тургандай кесиптин түрлөрү. Кайсы кесиптер болуп атат? Өзүбүз окуп беребиз. Врач, тигүүчү, мугалим, куроочу, чач тарач, мал доктору, анан мал устасы, кайсы, поштачы, иш доктору. Бул кесиптин ар бири өзүнө эне ардактуу. Биринчи эле алсак, врач. Бул эмне? Врач максаты эмне? Бир эле максат болот да. Адамдарды дарылаш керек. Максаты адамды дарылоо. Тигүүчү, анын максаты эмне? Кийим тигүү, же адамдарга бир жагынан эмнеси? Пайдасы тийиш керек. Демек, суроосу боюнча бүгүнкү жана келечектеги кесиптин ээлери кимдер деп суроо берип атат. Врачтан эмне себептен силерге көз уткурларды мисал алсак,
азыркы учурда баардык эле телефонду иштетпеген адамдын өзү жок болуп атпайбы? Ошол себептен барып көз доктурлардын эмгеги бааланат деген ойдомун. Ошон үчүн жана башка программисттер дагы баардык эле нерселер азыр компьютер менен болуп калды. Компьютер Азаматсың. Мугалимдер деп ойлойм. Мугалимдер баардык эле кесиптер башкар, врачтарда мугалимдер колдонуп чыгат ошондуктан мугалим. Азыр силер өзүңөр кесибиңерде жакшы кандай элексиңер, а? Мен бул жерде азыр өзүм менен эле тааныштардым, видео ролигин көрсөтөйм. Андан кийин кандай кесипке багыт алышты, силер өзүңөр анализдеп айтып бересиз. Бул менин өзүмдөн бир туман бөлөм. Бул бир гана Кыргызстанда эмес, азыр өз кесибинин мыкты ээси болуп, чет өлкөдө, Москвада иштепсиң. Катуураак чыгат. Мен азыр Адыркы шаарындагы 20-чы орто мектебинде бүтүрдүм. Андан соң Ауыр шаарындагы Ош мамлекеттик медициналык институтун бүтүргөн соң 2012 жылдан баштап өз кесибим боюнча Ош шаарындагы шаардык ооруканада, Малюсу шаарындагы шаардык ооруканада, Школ шаарынын шаардык ооруканасында терапия бөлүмүнүн бөлүм башчысы болуп эмгектенген. Акыркы жылдары 2020 жылдан баштап ушул деңгээлде Москва шаарындагы шаардык ооруканада врач-терапевт болуп иштеп жатам. Силер дагы келечекте ушул татыктуу мыкты билим алып, талапбастан келечекте силер дагы бир өзүңөр тандаган бир кесиптин ээси болуп, ушул Кыргызстанда эле эмес, чет мамлекеттерде иштеп, ушул Кыргыздын мыкты чыгандар, жигит кыздарынан болуп, Кыргызстандын желегин көтөрүп, Кыргызстандын даңкын көтөрүп, алыска тааныткан кыздардан, жигиттерден болуп калат. Демек, бул эжебиздин силерге берген мотивациясы жакшы эле болду деп ойлойм. Кийинки бул өзүбүздүн эле Барказ айылынан окуучу. Ата-энеңер каалаган кесипке тапшырам, ошону окуй берем деген ойдон алысыраак болуңар. Эгер өзүңөр кызыкпасаңар, кийин жашоодо иштей албайсыңар. Ошондойдор азыркы заманда жаман көбөйүп кетти. Лучше өзүңөр кызыккан кесипке тапшырыңар. Араларда медик болуңуз келгендер бар, адамдардын өмүрүн сактап калгысы келгендер бар. Эң жакшы кесиптердин бири. Жакын эжекеңер бар, силерге жардам берүүгө күндө даяр экен. Пайдаланып калгыла. Химияны жакшы окугула, биологияны жакшы окугула, математика, марказдан көп, бапалар көп, бапалар келип эксперимент жүргүзгүлө, жарык көргүлө. Конечно, мен ата-энем дагы медик бол деген, медик прибыль деген, жакшы кесип деген аракетине бирок, мен кой эмес, толуктуу да сөйлөбөйм. Ошого архитектор болом. Бирок окуйм, архитектурга мен мектеп кезимден бери кызыкканмын. Ошого буюрса иштеп жатканмын деп көзүм жетет. Мен окууга ушул кеч тапшырганын себеби, мен силердей кезинде көпчүлүктүн сөзүнө кирип, ата-энемдин эмес, мугалимдердин эмес, башкалардын сөзүнө кирип, Москвага кетип калгам иштегени, жакшы жашоо издеп. Жакшы жашоо табыш үчүн окуш керек. Не дегенде, кара жумуш менен көркөм барбайсыңар. Соолугуңардын жоготосуңар. Эч жерде канча кадыр баркыңар болуп кетет. Может адашышым мүмкүн, бирок менин личный опытым ошондой болду. Эгер окууга кызыгышыңар такыр эле жок болсо, максатыңар жок болсо, мында тиктокер болгула. Мен жок, мен өз кесибимдин ээси болушум керек экен деп, кайра 2 жылдан кийин келип эмне окууга тапшырып атат, архитектурга. Ата-энеңердин сөзүнө кирбегиле деп атат. Ата-энеңердин сөзүнө кирбегиле эмес. Ата-энеңер айткан кесипке эмес,
өзүңөр тандаган кесиптин ээси болгула деп силерге жакшы бир сөздөрдү айтып кетти. Демек азыр ушул сөздөрдү уктуңар. Эми өзүңөрдүн кандай оюңар бар? Келечектеги максат болсо, ана ийгиликке жетише алат экенбиз. Максатыбыз бар да, ар бир адамдын өзүнүн максаты болот. Бир күндүк жашоодо дагы бир күн үчүн максат коебуз. Ошол жашообузду бүгүн мен мынтип жашайм же мына ишти аткарышым керек деп сөзсүз максат коебуз. Демек өзүңөрдүн максатыңарды айтып кеттиңерчи, келечектеги максатыңыз. Адамдарды жакшы жака тартып, өзүн адилет чечим чыгарып, укук коргоо болгон адамдардын укугун коргоп жардам берип келет. Өзүмдөн эле илгерки чакырып айтып. Саламатсыздарбы? Бул жерде негизи канчанчы класстар турат? 8 чоң. Боюңар жакшы. Бирок дагы эмне кылыш керек да? Анан мен өзүм биринчи тааныштырууну кылайын. Мен Аскат Маматзакирович. Сен айтып атасың, Илон Макс бармы? Илон Макс өзүгө план коюшту үйрөттү да, саңарчы. Бирок диплом албай кой дегенди үйрөткөн жок. Сен ушул жерде тууралуу эмес болуп калдың, мен сабак боюнча кичине аралашып кеттим, капа болбойсуңар. Анан канчалык көп окусаңар, ошончолук өзүңөргө жакшычы. Анан адамда сен айттың го жана жигит. Адамда туура бардык психикалык өзүнүн деңгээлиге жараша китептерди окуш керек. Психикасына туура келет ага. Китепти мурунку адамдар бизге ушул нерселерди жазып калтырбаганда биз кайра эле ошол нерселерди издейт элек да. Китеп окугула. Мурунку адамдар ошо биз азыр билип аткан, окуп аткан нерселерди бизге жазып калтырбаганда биз кайра ошону изилдеп жүрө берет элек. Биз ошол окугансыңар да таш тоору дагы мен жакшы билбейм, бирок таш тоору ошол жерде ошол бойдон кала берет элек бизчи. Ошол адамдар окуду, изденди, билим алды да. Анан жетишти ушул нерсегечи. Азыр заман өнүккөн, сиздерге эсебизде бардык нерсе даяр да. Ар бириңерде смартфонуңар барчы. Смартфон менен көпчүлүк нерсени пайдаланасыңар. Жашоону кааласаңар, пайдасыз билимден пайдасыз билимден оолак болуп, өзүнүн аракетине, билимине, шыгына жараша жашоого аракет кылабыз. Демек мен айтайын дегеним, жашоодо өз жолуңарды таап, бактылуу жашоого аракет кылам. Бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктады. Келгениңизге өзүңө сенимди, өзүңө сениш керек экен. Ошону билем, өзүңдүн жумушуң тага караш керек экен. Бул жашоодо мындай канча жашаган, узак жашаган маани эмес, кандай иш таптаган маани. Ошондо өзүм кандай кесип тандашты жакшы билбейт элем. Мындай апам айтканды же туура деп ойлойт элем, же атам ушул кесип жакшы десе мен майли деп коет элем азыр. Бирок өзүмдүн жүрөгүмдө кандай сезим угат болсо, ошол сезимге жараша кесипти тандаганды үйрөндүм. Өзүмө ылайык ушул кесипти тандашыма көзүм жетти десем дагы болот. Бүгүнкү иш-чараларды негізінде айтпайлайтынымдай өзіме шемейді ким айтсыда соған майын-майындарды бұрын кете беретінмін да, анан өзің қызыққан нәрсеге ұқсаш керекенін білмейді. Кітептер арқылы оқып зияны жоқ, қанша көп кітап оқысаң, ол өзің оқиды екен.